ортосунан сурулуп чыккан Мурат Тейшебаев. Алматылыклар бүгүнкү турнирде алар үчүн беш гол жана Ак жол командасы бар. Бир убакта Тай Казанга каршы өткөрдү. Бир гол эсебинде алар матчты жалгыз Ercan Turgut'a en özellikle bir dokunanlar var. Neyse tüküne bu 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 Бишкек командалары Тай Казанга жакын кирип барып жатыр. Кыргызстан бийик доолордун экени, элим баатыр, тилим курч, кызыл менин желегим, билим жана күч менен биз дүйнөлүккө жетебиз, беребиз арнап керегин. Элим кыргызым өчтү дебегин, дайым жакшылык умтул бир алдыган элегин. Жигит сен да сезе бил, ишен келет кезегин, желбиреткин бийиктикте кыргызымдын желегин. Жерим Кыргызстан. Жерим Кыргызстан. Элим менен бир алдыга баратат. Урпактары көп бийгилик жаратат. Сен да аракет кыл, сага деле жараша. Эмгеңди тежебейт, бараны балаша. Курчак туура тегерени аскалар. Ашык болуп суктанышат жерибизге башкалар. Сен да сүйгүн жериңди, ыйык көргүн таштаба. Бүт дүйнөнү колго алып, бир алдыга баскада. Жерим Кыргызстан. Жерим Кыргызстан. Жерим Кыргызстан. Секундалар аз калды бул жерден.
Bobek Şakir'le yolunun çoğu çoğu kadar da yer Bobek Koşada olan Kulaklı Kaçıdan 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 Kaçıdan